Ара Булак Кыргызстандын түштүк чыгышындагы, Кытай менен чектеш аймагындагы эң четки айыл. Бишкектен бери дегенде 800 чакырым ыраакта, деңиз деңгээлинен 2484 метр бийикте. Ара Булак айыл статусуна ээ болгону менен жашоочулар мектеп, ФАП, дүкөн, жада калса электр энергиясы жок жашайт. Мындан улам Медиа Хаб айыл тургундарынын көйгөйү менен таанышты. Биз азыр Ара Булак айылына баратабыз. Бул айыл Көк Арыктан 13 километр алыста жайгашкан. Негизинен жол аябай катаал болгондуктан УАЗ гана бара алат. УАЗ менен барышат, ал эми кар оор жаап калганда же болбосо жол жабылганда аттар менен катташат. Ат менен барганда бир сааттын ичинде барат, ал эми УАЗ менен жарым сааттын ичинде барып калышат. Бул жерде жарытаарлык багбанчылык да, дыйканчылык да кылууга мүмкүн эмес. Тек төрт түлүк мал менен гана тиричилик өткөрүшөт. Жайкысын чөп жыйнап, малдын камын көрүү менен алектенишет. Айыл ичинде чет жака барып иштеп келгендер дагы бар. Бияктап деле айыл чарбасы ушинтип деле мал менен биз алекпиз, башка эч нерсе жумуш жок. Эртеден тургандан баштап кечки ушулар менен алекпиз. Азыр эмне кылабыз? Алдын тазалап, азыр мына аттатып коебуз. Канча жылдан бери бул жердесиң сен? Мен бул жерде туруктуу жашаганыма 2 жыл болуп калды азыр. Мен деле чет мамлекеттерде жүрдүм, Казакстанда иштеп жүрдүм. Анан ал жакта кылган тапкан тиричиликти бияктан деле кылсаң болобудай деп деген ой менен ушул жака келдим. 23 жаштагы Бекарстан агасынын үй бүлөсү менен бирге турат. Алар жанындагы Көк Арык айылына кеткенде балдарды, малды кароо, үйдүн жумушу баары анын мойнуна жүктөлөт. Бекарстан ата-бабасы байырлаган конуштан кеткиси келбейт. Анткен менен свет маселесинин чечилишин каалайт. Өзү курактуу жаштар бул айылга байласа да турбайт дейт каарманыбыз. Азыр 21-кылым. Эч бир мага окшогону мен жаштуу курактагылар эч ким бул жака келип жашагысы келбейт. Шарт жок. Баары эле азыр телефон чукулагысы келет, телевизор көргүсү келет. Ошол бул жака башка мен өңдүү жаштар келбейт. Өзүңүз көрдүңүз, азыр жанагы аксакал кишилер калган бул жакта. Аталган айылдын тургундары күзүндө мал сатканда балдардын кийим кечесин, кышкыга азык-түлүктү дароо камдап алышат. Антпесе райондун борборуна жетүүнүн өзү эле чоң азап. Жол начар. Бир адамдын барыш-келиш жол киреси 1400 сомдон жогору. 91-жылы үйлөнгөнмүн. Андан кийин 94-96 жылдары жер бөлүнгөн ушул жерге. Бизге, мына жерге. Жаштарга ушул жака. Анан жер берип үй салганбыз. Анан үй салып неметкенден кийин бала чакабыз окуганда бул жерде шарт жок, мектеп. Свет жок. Анан Көк Арыкка көчүп кеткенбиз. Барып келип окуганга да мүмкүнчүлүк жок, алыс. Свет мектеп болсо ашыкча расход кылбай биякта бүт үлүштөн тийген жерлерибиз бардыгы ушул жактан, чөп чар, отун суубуз бүт ушул жактан. Ашыкча расход кылбай жашайт элек бияка. Турдубай Эргешбаев Ара Булакка биринчилерден болуп 2021 жылы бал челек койгон. Ал айкууда 5-6 ай кыш болот. Бул иш менен алектенүүгө болобу, жокпу жыйынтыгын жазда көрөт. Быйыл алып келдим. Бул ал айкуу жеринде бир 8 ай кыш болот экен буякта. Быйыл октябрда кар жаап, өзүнө топтой деле албай калды. Азыраак азык-түлүгү менен калды ошол жерде. Эми результатын жаз көрөбүз кандай. Кыштап чыга алабы, чыга албайбы. Айнагүл Бекеева жолдошу мал карап кеткенде үйдө жалгыз калгандыктан бозо салып эрмек кылат. Үч баланын апасы. Төртүнчүсүн күтүп жаткан учуру. Бул айылда мектеп жок болгондуктан, балдары коңшу айылдагы чоң энесинин жанында. Аларды көрүү үчүн Айнагүл жума сайын ат менен баруудан тажабайт. Балдарым ошол немеде, айылда эле, энесинин жанында турушат, окушат да үчөө теңчи. Сиз балдарыңызды сагындыңызбы? Ооба, балдарымды сагындым. Алар менен кандай байланышып турасыз? Телефон тартат, анан коргондун аркы сыртындачы. Атайын бир белгилүү эле орун бар? Ооба, ошол жерден тартат. Анан ошол жума сайын барып, кирлерин жууп берип турам. Дем алыш күндөрү барып. Эмне менен барасыз? Ат менен эле барам. Канча сааттык жол болуп калат? Бир саатта барам да. Бир саатта барам дагы, балдарым жуунтуп тарантып, кирлерин жууп коюп, кайра келем. 5-4төрдө кайра келип калышым керек да. Себеби ат эме болот да, баягындай уйларды, койлорду чогултуп. Мал караш керек, э? Ооба, ошого ат керек, ошого кайра келишим керек. Сиз негизи ал балдарыңызды каяктан төрөдүңүз? Ушул эле Көк Арт айылынан төрөдүм. Текшерилиш үчүн да барып турасыз ар бир ай сайын, э? Башта, чынын айтсам, так текшерилбечүбүз да. Анан бу да жакшы карап атат го. Айылга барып, кара ошол Көк Арттан эле текшерилесизби? Ооба, өткөндө советтен УЗИ келген. Негизи советке барып көрүнүп турушубуз керек. Анан кийин советте ушу келгенден, бекер УЗИ дегенден, барып, ушудан түшүп барып, ошо көрүнүп келдим да, мына өзүбүздүн айылыбызгачы. Ошодон бери эми көчүп барсам дагы текшерилем да, жаз төрөйм деп. Эртең менен кечинде свет жок, отурасыздар. Ооба, күн чырак. Күн чырак. Ар бир үйдө күн чырак барбы ушундай? Ар бир үйдө күн чырак бар. Жакшы эле атпайбыз, эми баары светке келбейт. Свет болсо эмне кылайын деген ойлоруңуздар бар? Мисалы, свет жоктун айынан жасай албай калган жумуштарыңыздар. Ниетим ушул, балдарым төртүнчү класска чейин жанымда болсо деп ойлойм, ошо свет болсочу. Жок дегенде төртүнчү класска чейин мектеп ачылып, э, бул жакта? Ооба, балдарым жок дегенде баягы сагынбай, төртүнчү класска чейин эмне болду экен деп сарсаң болбой жүрөт элем да. Анан магазиндер болот эле, свет болсочу, ошондой деген оюм бар анан. Азыр эмне керек болсо, баарын түшүп чыгыш керек болот, э, Көк Артка? Ооба. Ат менен бир саат. Ооба. Барышыңыздар бир саат, келишиңиздер бир саат, 2 саат. А кышында кар улуу жаап болгондочу, көп жаап болгондо? Анда деле бара беребиз, бизге көнүк эле. Суудан кандайдыр бир көйгөй жаралбайбы? Балким, жазында суу киргенде, мисалы. Баягындай тоз деп коет, тоз болгондо аял кишилер өтө албай калат, эркек кишилер барып калат да. Бул айылда көбүн эсе эркектер жашайт. Аялдар окуу башталганда балдарын Көк Артка алып барып, ошолордун жанында болот. Көпчүлүгү жалгыз жашайт, эркектер эле. Аялдар болсо бала чаканы окутуп Көк Артта. Биз бул жерде малды багабыз. Телефон менен эле сүйлөшүп турасыздар? Телефондо тартса тартат, тартпаса жок. Точкалар ар жерге кыраң кыраң ачылабыз. Абжебиз. Азыр башка жака. Бул жерде 74 үйдүн орду бар, 32 кожолук жашайт. Свет жогунан, жашоо шарттын кыйындыгынан көчүп кетишти көпчүлүгү. Көйгөйлөрүбүз ушу, свет болсо, көпүрө болсо, биздин сууну көрдүңүздөр, азыр кыштын күнү дагы кузгундап улуу болуп калат, кече албайт, машиналар тыгылат. Жайдын күнү суубуз кирет, ал кезде дагы машиналар өтө албайт, тегереме жолдор менен катташат. Кош бойлуу аялдар кандай барып келет бул жакта? Эми кош бойлуу аялдарды көбүнчө бул жердегилер эми жакшы эле жашайт, кудайга шүгүр эле. Машина менен алып барышат, машина менен алып келишет, анан төрөйүн деп калганда, ай күнүнө жетип калганда айылга кетиребиз. Ошол жактан ылдый жака алып кетишет, Кара Кулжага. Же Ошко жазып беришет врачтар, ошол жака барып Оштон же Кара Кулжадан төрөп келишет. Тургундар свет маселеси чечилип, бир күнү жарык келип калат го деген үмүттө. Шартынын жоктугуна карабай, ата бабабыздын жери, биздин туулуп өскөн кичи мекенибиз деп жашап жаткан тургундарды чыныгы мекенчил десек болчудай. Алар бул жерден алыс кетүүнү деле каалашпайт. Биз жарыгы жок айылдын жашоосу менен тааныштырдык. Эгер сиз жашаган жерде да көйгөйлөр же тамшанткан таланттар болсо, бизге төмөндөгү номерлер аркылуу кайрылыңыз.